Ассалому алейкум, достор! Кайрадан иш күнүбүз уланып, бүгүн байэл күлүп калыптыр. Ичине жакшы, ичи оорубай, бир аз ооруп атат дейт, бирок ошого карабай сонун настроение менен келди. Позитивдүү, молодец. Кечээ күнү тапшырма бердик эле, видеону кыл деп. Ага эс алып эле, эртең жакшы кылайынчы дейт. Бүгүн уже мына баштады жигит. Нормально кыласыңбы эми? Салам айтып койсоң подписчиктерге. Бет качан кетет дейт. Буюрса, кетет. Мына көздөр ачыла баштабадыбы? Значит, бети да кетет буюрса. Убакыт керек. Мына бүгүн сегизинчи, тогузунчу эле машыгуусу, уже 4-5 килограммдай кетип калды да. Бүгүнкү күн менен уже беш. Туура тамактануу жана жакшы кыймыл керек болуп атат. Жаш балага өзү ушундай эле, туура тамактануу, кыймыл. Анан ар кандай витамин, анан тигил бул форма бербейсиңерби дейт. Байэлдин азырынча жүрөгү көтөрө албайт. Өзүндө кичине жүрөгүн мурда ооруч экен. Ошонун себебинен дагы ушундай толуп калган экен. Буюрса, баардыгын жайгаштырабыз.